Эрсултан, негизи командага жаңы келгендерди аябай жумшап кыйнашат дейт го. Иә, эртең менен эрте туруп чай жасап атам, кечинде камыр ачып камышырып. Уйку жок вообще азыр, ошон үчүн эптеп уктап алайын десем, Майрамбек бери эмеге келели деп анан. Экөө кыйнап алып келдим деп койбойсуңбу, экөө кыйнап жетелеп жүрөт экен деп эле. Жок, тигилер кыйнамак да, бул экөө боору. Идиш жаткан жери менен алып келди деппи? О, булар менен чогуу чоңоюп, чогуу жүрүп калган дос болуп, ушулар боору алып кел болбосо. А эмеси да бар болчу, кир жумайда өчүрөт экен булар. Анан Нурланга таштадым эле. Ат баккандар, атка кирип дегендер. Мустанг дүкөнүнөн жалпы командага көк өлчөмдө жабдыктарды, грифчеровдарды алсаңыздар, оптом арзан баада берилет, ошону айтып коеюн дегем. Баарыңыздарды күтөбүз. Биздин директор Фрунзе Миталиев көчөсү жана Алмачинская 97А.